Жалал Абад шаарындагы Достук аймактык башкармалыгында көп кабаттуу үйлөрдүн подъезддери оңдоп түзөөдөн өткөрүлүүдө. Ремонт иштерин жергиликтүү жашоочулар демилгелеп, ишке ашырып жатат. Бул жылы Жалал Абад шаарындагы көп кабаттуу үйлөрдүн көркүнө басым жасалууда. Буга чейин бир катар үйлөрдүн сырты актап сырдоодон өткөн. Достук аймактык башкаруусунда мындан тышкары Байзаков көчөсүндө жол кеңейтүү иштери жүрүп жатат. Шаар тургундарынын эс алуусу үчүн СМУ кичи шаарчасындагы Бекмамат Осмонов көчөсүндө эс алуу аллеясы курулууда. Ошондой эле Канаттуулар фабрикасы кичи шаарчасында 520 метр узундуктагы тротуар курулду. Бул өңдүү курулуш иштери ар бир аймактык башкармалыкта жүрүүдө. Достук аймактык башкармалыгында 28 миңге жакын калк жашайт. Шаарда аябай жылыш жакшы. Мураталы байке келгенден бери өзгөрүш чоң абдан. Жолдор кеңейип атат. Мына, Пушкина көчөлөрү аябай кең болуп, жолдорубуз аябай жакшы болуп.